Электр энергиясы баймабай өчүп жатканын кечээ Чүйдүн Панфилов районунун жашоочулары айтып чыгышты. Ал жакта жарыктын жоктугу аз келгенсип, үйлөрүнөн суу да чыкпай калган. Жергиликтүүлөр райондук электр түйүндөрү ишканасына чалганда, биринде авария болду деп жооп айтышса, экинчисинде атайын өчүрүүлөр экенин билдиришкен. 6 саат бою электр энергиясы отурган жергиликтүүлөр министрдин маал-маалы менен өчүрүүлөр болбойт деген кепил сөзүн эске салышууда. Бул маалымат чыгар менен түндүк электр ишканасы билдирүү таратып, анда суулуу жаган карды аймактагы 10 киловольттук чубалгылар көтөрө алган. Üzülüp avariya katılganın belgileşken. Anı oңдоп түзөө işleri bir top uakıtta alıp, жыйынтыгында айылдыктарга жарык берилген. Энергетика министрлигинин жетекчилиги болсо, учурда өлкөнүн bir даймагында атайын өчүрүүлөр жок экенин так кесе айтты. Бирок авариялык пландан тыш жана ремонттук өчүрүүлөр болуп калышы мүмкүн экенин эскертүүдө. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө ар кандай ой пикирлер болгон. Эсиңизде болсо керек, ошол эле күз айларында быйыл бардыгы өчөт экен, быйыл бардыгы токтойт экен. Bütü toktoduk degen ar kanday oy pikirler aytılgan. Emi men tüşünüm kooptonuu bolot. Birok kooptonuunun dagı çeki bolush kerek de. Emi 17 000'ge jakın energetiklerin komandası iştep atkandan kiyin birinchiden. Ekinchiden күйүп турат ко электр энергия. İştep atpayбы барбы? Өткөндө өзүңүздөр көрсөңүз керек биздин энергия системанын туруктуулугун биздин Борбор Азиядагы жана өчүү менен көрдүңүздөр. Эң биринчи болуп биздин мамлекет кайра жашынакай кылып туруп өзүнүн системасын тургузуп койду. Ошондой эле 25 январда Борбор Азиянын 3 мамлекетинин энергосистемасында катталган кырсыкта үзгүлтүккө учураган электр энергиясын импорттоо иштери калыбына келгени да белгиленди. Кыргызстан учурда Түркмөнстандан кошумча киловаттарды сатып алып жатса, Казакстандан товар алмашуу жолу менен электр энергиясын алууда. Быйыл бул тармакка бюджеттен кошумча 1 миллиард 254 миллион сом бөлүнгөн. Бул каражат көбүнесе тыштан жарык сатып алууга багытталган. Ошол эле убакта акыркы күндөрү токтогул кесинде суу азайгандан азайып барат. Атканы да көпчүлүктү кооптондуруп турган чагы. Себеби 2007-2008 жылдары резервуардагы суу кескин азайып, 7-8 миллиард куб метрге чейин түшүп, элге электр энергиясын берүүдө чектөөлөр киргизилгенин көпчүлүк эстен чыгара элек. Учурда аталган гидроэлектростанциядагы суунун көлөмү 8,5 миллиард метр кубтун тегерегинде. Суу Кудай буюрса болот, 1 апрелге чейин 8 миллиарддын тегерегинде суубуз болот. Мындан ары дагы суу сактаганга аракет кылабыз. Ошонун алкагында Киров суу сактагычында дагы, Орто Токой суу сактагычында дагы биз жанагы кичинекей кестерди курабыз. Мындан ары суунун баарын үнөмдөйбүз. Азыр биз Бурулдайда дагы, Кеминде дагы өзүбүз дагы кичинекей суу сактагычтардын баарын курайлы деп атабыз. Негизи эле суубуз көп деп жата берип, биз суунун баары агып кетип эле өзүбүз топтогонду үйрөнбөй калыптырбыз. Ошондуктан жакынкы арада айыл чарба министрлиги 6 амфибия сатып алып атат. Бүт БДР, БСР-лардын баарын 24 саат 1 жыл бою тазалайбыз эми. Мурун баягы суу токтогондон кийин 2 ай, 3 ай тазалап эле жазында суу келип калды деп тазалай албай калчубуз да. Азыр 6-ны Орусиядан сатып алып атабыз, дагы 2-ни Кытайдан сатып алайлы деп атабыз дагы. Мындан ары БДР, БСР, баягы союздун убагындагылар дагы азыркылар дагы биз аракет кылып бир да тамчы сууну текке кетирбей топтогонду үйрөнөйлү деп атабыз. Мындан тышкары министрлер кабинети алдыда энергетикалык кризистин алдын алуу үчүн чакан кестерди куруу жаатына да басым жасай турганын баймабай айтып келет. Бирок ошол эле убакта бир катар даяр чакан энергия объекттердин кубаттуулугун колдонууга техникалык мүмкүнчүлүк жок. Мисалы Адылбек Мирзаматов жалпы энергия кубаттуулугу 3000 киловаттты түзгөн 3 чакан кес иштетет. Бирок өндүрүлгөн энергиянын 5тен 1 бөлүгүн гана мамлекет алса, калганын майнинг компанияларга сатат экен. Буга совет маалында курулуп эскилиги жеткен жабдыктар көйгөй болууда дейт энергетик. Чыгарып аткан токту бүгүнкү күндө азыр жиптик деген жерибизден мен чыгарган токтун 30 эле процентини кабыл ала алат, калганын ала албайт өкмөт, потому что себеби ал тарапка тартылган леп линия электропередачи деген чубалгы 10 километрдин ордуна 10 киловольттун ордуна 10 километр 109 километр тартылган 67 жылы. Ошодон бери линия жаңылбагандыгы үчүн ал линиялар чубалгылар эски болгондуктан биздин чыгарган тогубузду өкмөт кабыл ала албай атат. Мен өзүм 2000 киловатт чыгарсам 500 киловаттка ош электро мага тех условия берген. Будан ашырбагын деп мен мүмкүнчүлүк болушунча ашырып беришке аракет кылам. Аяктан
кабыл албайт. Ошондой эле министрлер кабинети жогорку нарын каскадынын курулушундагы чыр боюнча Россиянын Русгидро компаниясы менен бир пикирге келгенин жар салды. Анда кыргыз тарап орусиялык ишканага акыры 37 миллион долларды төлөп бермей болгон. Айтымдарында бул иштер аяктаса Кыргызстан аталган каскадка инвестор тартылат. Эске салсак, бул долбоор 2012 жылы башталып 2016 жылы токтогон. Анда Кыргызстан тарап иш жылбай жатканын жүйө келтирип, келишимден бир тараптуу чыккан. Инвесторлор өлкө 37 миллион чыгымды төлөп бербесе, эл аралык арбитраждык сотто көрүшөбүз деп эскертүү жасаган жайы да бар. Акмарал Сабатар, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС.